Шашпачы Суранам Жылдыз Жолдошова Садыр Жапаровка кайрылды. Садыр Жапаровтын бул интервьюсу боюнча эжеси саясатчы коллегасы катары макул эместигиме коомчулукка билдирип коюуну туура көрдүм. Анткени Жапаров президенттик кызматка 10 январ 2021 жылдагы өткөн талапкер катары электроэнергиянын тарифи боюнча ар бир областта эл менен жолукканда айткан сөзүн эстетип койсом. 2021 жылдын май айынан баштап 700 киловаттык чектөө алынат. Ошондой эле электр энергиянын тарифи 77 тыйын боюнча калат деп ишенимдүү убада берген. Мен Садыр Жапаровдун жанында жүрдүм жана Жапаровду колдоп үгүт иштерин алып бардым. Себеби ошол мезгилде Жапаров бир гана элдин, мамлекеттин пайдасына керектүү сөздөрүн айткан. Ошондуктан колдогом. Энергетика министри Турдубаевда айтып жатат, энергетика тармагындагы болчойгон карызга саясатчылар күнөөлүү деп. Кайсы саясатчы күнөөлүү? Аты жөнүн ачыкка чыгаргыла анда. Чыныгы күнөөлүлөр албетте энергетиктер өзүңөр. Ширшовтун түзгөн коррупциялык схемасы, экинчиси ортомчу фирмаларды болчойтуп түзүп алып сатарлык, чайкоочулук, соодагерлик мамиле жасаган мына силерсиңер. Анткени электр энергия товар гестен чыккан баасы 14,188 тыйын, силер сатасыңар 77 тыйынга. Ал эми алып сатарлар 250 тыйындан сатышат. Ошондой эле жоготууга кетти деп, миллион киловатт саатты жок кыласыңар. Жүйөлүү фактылар бар. Саясатчыларга төңкөбөгүлө, тарифти жогорку кеңеш мурун бекитчү эле өкмөт функцияны Атамбаевдин мезгилинде өзүңөр алдыңар. Каалагандай калчап келе жатасыңар. Айтайын дегеним, урматтуу президент, министр дегеле бийлик эл журтту жумуш орду менен камсыз кылып, жумушсуздукту, жокчулукту, кымбатчылыкты жоюп, бакуат жашоого жарандарыбызды алып келип, анан тариф боюнча сөз кылсаңар туура болмок. Чындыкты айтсам мени душман көрбөгүлө, чындык ачуу, бирок чындык гана кимди болбосун туура жолго салат. Дагы бир жол эскерте кетейин. Садыр иним, суу, гидро, электроэнергия, башкача айтканда энергетика, чек ара, кен байлыктар маселелеринде шашпа, эч ким силерди шаштырган да жок. Анткени бул маселелер элибиздин каны менен бирге, ошону менен бирге мамлекетибизден, элибиздин акыркы байлыктары. Шашпачы Суранам, шашкандык жакшы жыйынтык бербейт, эч убакта берген да эмес, бербейт дагы. Жылдыз Жолдошова, Жогорку Кеңештин экс-депутаты. Аскар Акаев, мен бийликте турганда үй-бүлөлүк башкаруу болгон эмес. Кыргызстандын туңгуч президенти Аскар Акаев Автор ТВ медиа тармагына кеңири маек берди. Экс-президент Кыргызстан үчүн жасап кеткен иштери, өлкөдөгү саясий абал жана өзүнүн дарегине айтылып келген бир катар сындар боюнча үн катты. Менин үй-бүлөм эч качан мамлекеттик иштерге аралашкан жок. Эки уулум агам бар. Биринчи агам Болот Акаев советтер доорунда эле партиялык, профсоюздук кызматтарда иштеп келген. Мен президенттик кызматка келгенде дагы, кеткенде дагы иштеди. Мен анын кызматына тиешем болгон эмес. Кийинки агам айылда совхозда иштеди. Эко тең кызматынан көтөрүлгөн жок. Балдарыма келсек, улуу кызым Бермет Швейцарияда окуп, Бириккен Улуттар Уюмунун Европалык бөлүмүндө иштеп калды. Чет тилдерин баарын билет. Уулу Майдар Вашингтондон окуусун бүтүп келип, финансы министрлигинде кеңешчи болуп иштеди, бирок официалдуу кызматка отурган жок. Айтарым, үй-бүлөм саясатка аралашпастан тескерисинче мамлекеттин түптөлүшүнө жардам беришти. Ал эми акта үй-бүлөлүк башкарууну Курманбек Бакиев киргизди деген оюн билдирген Аскар Акаев. Садыр Жапаров, Алымкадыр Бейшеналиев жакшы иштеп жатат, болгону анын тили сайрабайт экен. Ишти артка тартып иштебей жаткан министрлер бар, ошол эле учурда ишин абдан жакшы тартып жаткан министр бар. Мисалы, саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев эң жакшы иштеп жатат. Мындай пикирин президент Садыр Жапаров Акпресс агенттигинин журналисттеринин суроолоруна жооп берип жаткан учурда билдирди. Айтымында Алымкадыр Бейшеналиевдин тили сайрабайт, бирок ишти майын чыгара аткарат. Үч айдан бери иштери алдыга жылбай жаткан министрликтер да бар. Ошол эле учурда ишин абдан жакшы аткарган министр бар. Мисалы, саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев депутаттарга тепкилеп, алабыз бул иштебейт деп жатышпайбы. Бирок ал чынында эле жакшы иштеп жатат.
өзі доктор, профессор, ошол тармақта өмір бойы емгектеніп жүрген киши екен. Болгон эле тили сайрабайт екен, сөз байлыгы жок, бирок менеджер. Үч айдын ичинде оптимизация кылды, реформа жасады. Медицина тармагында ичип келип кеткен урдалган акчанын баарын таап, топтоп алып келди. Ошонун негизинде медицина кызматкерлерин эмгек акысын жогорулаттык. Үй-бүлөлүк дарыгерлер тобундагы эмгек акыны 100% көтөрүп бердик. Бул 3,5 миң киши, 10 миң дарыгерге 50% көтөрүп бердик. Мунун баары саламаттыкты сактоо министринин жетишкендиги, анын тыным албай иштеген эмгеги болду. Жакында келип калат. Мобилдик клиника алып жатабыз, бүт областтарды кыдырат. Абдан чоң клиника болот, нарындан баштайлы деп жатабыз. Нарынга барып, областтын элин бекер дарылайт, бекер көрөт. Хирургиялык операциялар акысыз жүрөт, томографиясы дагы бар. Ал жердеги медиктердин да эмгек акысы чечилди. Абдан жакшы эмгек акылы иштешет. Эң негизгиси 5 жыл ичинде элибизди бекер дарылайбыз. Дарысы да, операциясы да, караганы да бекер болот. Араб туугандар жардам берип жатат, деди Жапаров. Белгилей кетсек, өткөн жылдын 15 октябрында Алымкадыр Бишеналиев саламаттыкты сактоо министри болуп дайындалган. Бегимай Ильязова. Азыр ар бир адамдын сүйлөгөн эле саясат. Үйүнүн кыйшайып калган эшиги 2 жылдан бери оңдолбой турганы менен иши жок. Сүйлөшө келсең, мамлекетти кантип күлдөтүп, өркүндөтүү жөнүндө насаат айтат. Дүйнөлүк саясатты да тим койбой. Ошол Трампты койчу, Меркель кыйратпайт деле, Путин мындай кылыш керек деп күйбөгөн жериңди күл кылат. Эми ошол эле адамдын үйүнө барсаң, эшигинин алдындагы томуктай жери иштетилбей, ал бата менен тикен басып жатат. Карап турсаң, баары эле акылман, баары эле кыйын, баары бардыгын билет. Анан эмне үчүн минтип кыйналып жашайсыңар десе, бизге шарт түзүп берген эмес да. Ата-энесин күнөөлөйт, иштейин десең иш жок деп мамлекетти күнөөлөйт, бийлик төөлдөрүн күнөөлөйт. Ошонун ордуна шартты өзүң түз, мүмкүнчүлүктү өзүң жарат. Эч ким сага алдыңа даяр ашты алып келбейт, милдеттүү да эмес. Раз, мамлекетти өнүктүргүн келип атса, өзүңдөн башта, жеке жашооңду тизгинге сал. Оку, өнүк, дүйнө таанымыңды кеңейт. Алгач кичинекей мамлекетиңди бактылуу кыл, балдарыңа, кыздарыңа туура тарбия бер, билим менен камсызда. Сенин кыйналбай эч кимге оорчулугуң түшпөй жашаганың эле мамлекетке кошкон салымың эме эмне? Өлкө качан өнүгөт, анда жашаган эли качан бактылуу болгондо? Кенже Дүшеева, жер кеткенче эр кетсин, атаңды берсең бер, бирок ата мекениңди бербе. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Кенже Дүшеева кимправат маселеси боюнча өзүнүн пикирин социалдык баракчасына жарыялады. Мекенди сүйүү кичи мекенди сүйүүдөн башталат. Кичи мекениңдин бир чарчы жери түгүл бир тоголок ташын, бир тал чырпыгын, бир тамчы суусун башкага кыйбайсың. Бир топ күндөн бери кемпироват маселеси кыжаалат кылып, ар бирибиздин жүрөгүбүздү оорутуп жатат. Өзгөндүн жери өзбектерге берилип кетти деген кабар денемдин бир мүчөсүн жулуп алгандай оор тийди. Азырда жүрөгүмдүн бир жерин чымчып үзүп алгансып жан ачып турат. Албетте саясатта биз түшүнбөгөн жагдайлар көп. Балким бул кадамдар келечектеги жакшы пландар үчүн болуп жаткан чыгар. Бирок кандай болгон күндө дагы жагдай жерсиз чечилсе дейт экенсең, жер кеткенче эр кетсин, атаңды берсең бер, бирок ата мекениңди бербе дейт. Бул сөздөр туулган жерден канчалык ыйык экенин айтып турат. Ова, кемпироваттын айланасында жашаган эл жыргап кеткен жери жок. Жарым метр жер жыгассаң көлкүлдөп суу чыгат. Мындай жерге дыйканчылык кылууда болбойт. Сыз саздак жер болгондуктан чымын чиркейдин көптүгүн айтпа. Суктун саздынайынан жашоочулар канчалаган оорунун түрлөрүн арттырып, ден соолуктарын начарлап жүрүшөт. Антсе да анын баарына кайыл болуп, ата-энелери байырлаган жерди таштап кетпей жашап келишет. Жергиликтүү элдин сууну айланчыктап көчүп кетпей акмалап жүрүшкөндөрүнүн дагы бир себеби ошол суу астында ата баба, тууган уруктарынан сөөгү жатат. Бир жылдары Өзбекстан эгин суугар үчүн тосотту ачып, суу тартылып калганда жээгинен сөөктөрдү терип, кургак жерде мүрзөлөргө аздектеп коюп жүрүштү. Ошол себептен жергиликтүү тургундарга суунун үстү да, асты да кымбат. Тууган жерин сыйлаган ата бабаларынын сөөгү жаткан жерди сыйлаган эл болсо ушунча болор. Расул Гамзатовтун «Менин Дагестаным» деген чыгармасында мындай дейт. Биз тоолуктар сырттан келген мейманга каалаганыңдын баарын ал. Бир гана сураныч, кетериңде бутуңдун топурагын күйүп кет деп өтүнөбүз. Анткени ансыз да кичинекей жерибиздин топурагын сырттан келген ар бир конок бутуна жабыштырып кете берсе, бизге эмнеси калат деген. Мына жери түгөл топурагын айган кандай гана атуулдук улуу сезим. Бүгүн кемпироват өз ордунда калды дешти. Ошондой эле болсун. Алакандай кыргыз жерибиз кеңейсе кеңейсин, кемийбе көрбөсүн деп жазды ырчы айым.
Тажикстан, Кыргызстан су сактагыч кургусу келсе биз менен макулдасын. Тажикстандын Гафур районундагы су насос станциясы Кыргызстандын Баткен областынын Лейлек районунун секундасына 3-3,5 куб суу менен камсыздайт. Су кайра кум су сактагычынан алынат деп билдирди Азия Плюс басылмасына Тажикстандын Сагди областынын мелиорация жана ирригация башкармалыгынын директорунун орун басары Халим Ходжиев. Ал УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиевдин Баткен областынын Козу Баглан дарыясында су сактагыч куруу тууралуу билдирүүсү боюнча пикирин билдирип жатып. Чектеш аймакта суу сактагыч куруу маселеси мамлекеттер аралык макулдашуунун негизинде жүргүзүлүшү керек. Бул кыргыз тарап Хожа Бакиргон дарыясынын башында суу сактагыч куруу каалоосун билдирген алгачкы учур эмес. Сүйлөшүүлөр уланууда же чогугурабыз же сүйлөшүүлөр эмне менен аяктары белгисиз бойдон калат. Кыргызстан суу сактагыч кургусу келсе биз менен макулдашып биздин кызыкчылыкты дагы эске алышы керек, деди Халим Ходжиев. Ал учурда эки өлкө Жожа Бакиргон дарыясын чогуу колдонуп жатканын белгиледи. Азыр бул дарыядан Тажикстан секундасына 600 литр суу алат. Хужанд жана Бустон шаарлары, Бабажан Гафуров районунун Хисте Варс жыяматы, Жабарасулов районунун Тачикава жыяматы ичүүчү суу менен камсыздалат. Ошондой эле Хажа Бакиргон дарыясы менен Авча Калача жыяматынын 9000 гектар жери суугарылат, деди Ходжиев. Буга чейин Камчыбек Ташиев Баткен областынын Элек районундагы Козу Баглан суусу Ақтоқ су сақтағы үшін құру пландалып жатқанын білдірген. Бұлақ бәрекелді.